Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ катталуучулары! Бүгүн 20-январь 2025-жыл, туугандар. Биз ошол Баскан Өзгөн районунун Куршап айылындабыз. Куршап айылынан буюрса сатылуучу участок боюнча көрсөтөбүз, туугандар. Биз Ош Бишкек жолунда турабыз. Куршаптын так ортосунда, Эрмеков Шайырбек көчөсү менен кесилишкен жерде, туугандар, төрт көчөдө. Мына ушул төрт көчө менен ылдыйга карап түшкөндө, оң жакта жаңы чектерди жакшы билесиздер, соцгородоктун арт тарабы десек дагы, көпчүлүгү жакшы билет. Биз даректи бир катар көрсөтөлү. Видеонун аягына чейин чогулуп, назар салып туруңуздар. Туугандар, мына ушинтип келесиздер. Келгенден кийин эле мына ушул сол тарапта жайгашкан мына ушул участок сатууга чыгып атат. Бул жерде жалпы эки участок катары менен сатууга коюлуп атат. Кайсы бири жакса, кааласаңыздар экөөнү тең алам дегендерге, кааласаңыздар бирөөсүн алам дегендерге дагы баардык шарты каралган. Бирден дагы кааласа, экөө тең эле акчасы чыкса, сатыла берет дейт. Бул жерди көрсөтөлү, туугандар. Жалпысы 8 сотуктан эки чей экен, туугандар. Бул жерден дагы ортодон бөлүнөт экен. 20га 40 болгон 8 сотук. Анан бул бир тарабында фундаменти менен, бир тарабы пустой чек, туугандар. Мына ушундай жерден, жакшы жерден, фундаменти менен же участок издеп жүргөндөр болсо, экрандагы WhatsApp связь номерине байланышсаңыздар болот. Бул жердин юридический документтери баардыгы так, алган адамга сразу атын өткөрүп беребиз дейт, эч кандай документ боюнча маселе жок дейт. Бул жерде жана айткандай ушул эки чек, туугандар, эки чек. Бирөөсү мына ушул пустой, фундаменти жок. Бул жагы, көрүп турганыңыздардай, мына пескоблоктун кырынан башталат границасы. Бул жагы ушул пескоблоктун аягына чейин барат. Бул жагы ошол 40 метр, анан бул жак туурасы 20 метр болот экен, туугандар, 20 метр. Төрт тарабы негизинен ушундай болуп тосулган. Сүйлөшүп, сразу алып, кааласаңыздар, мына ушул фундаментке дагы үйдү тургузсаңыздар болот. Мындай арматуралар коюлуп, бышык болуп куюлган дейт. Эми келип өзүңүздөр көрүп, сүйлөшүп аласыздар. Бул жерде Куршапты дагы негизинен жакшы билесиздер. Бул жагынан Эрмеков Шайырбек көчөсү менен кесилишкен асфальт жолдон эле бул жака кирип келгенде, асфальт жолдон бир жака келесиздер. Бул жагы Ош Бишкек трассага бир ашып барса 250 метр чыгат түз кетсеңиздер. Ал эми мындай бурулуп барганда бир 300-400 метрге жетпеген жол жүрөсүздөр. Анан бул жерде Токтогул мектебине, Ленин 5ке дагы барса болот. Анан бала бакча, поворотто бала бакчага жакын. Негизи светтер тартылып келинген, мына столпаларды көрүп атасыздар, столпадан свет келген, светти киргизип алсаңыздар дагы болот. Мындай жакшы жерден, анан кийин аркага мал жандыкка дагы, мал багам дегендерге дагы өтө ыңгайлуу шартта. Сегиз, мына жалпы алып деле сарай кылып, ушундай место алсаңыздар дагы боло турган жер чыгып атат, туугандар. Негизинен эле Куршап айылынан участок издеп жүргөндөр көп. Байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар. Бул жердин баасы, туугандар, бир чекти, 8 сотук жер 2 миллион, кеми болот албетте, сүйлөшөбүз дейт. Экинчи жагы дагы ушул 2 миллион дейт. Кааласа бир алсын, кааласа бөлүп алсын, айырмасы жок дейт, туугандар. Акча чыкса, беребиз дейт. Сүйлөшөсүздөр, кеми болот албетте дейт. Эми кызыккандар экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине байланышып, дагы да маалымат аласыздар. Каналга катталып, катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүн мына ушул Куршап айылында сатылуучу мына ушул үй боюнча көрсөтүп, участок боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып, катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.